Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр. Бир улагы күчтүү атты, туугандар, биз бүгүн 30 адырдан тартабыз. 30 адырда Тынчтык деген чабандестин аты. Ушул жоон жолпу торунун маалыматы сиздерге айтылат. Улагына чабып көрсөңүздөр боло турган, туугандар, улакта сынап ала турган ат чыгат экен. Азыр толук мүнөздөмөсүн сиздерге айтып жеткирип берели, аттын турушун көрсөтөлү, достор. Ат улакка кечээ жакында эле чабылыптыр. Азыр кайсы жерде чабылган, кандай жараган, ошол боюнча бир маалымат алабыз. Тынчтык, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, ака, жакшысызбы? Жакшыбы, ден соолук, иштер болуп атабы, тынчтык? Өзүбүздө. Бүгүн торуну чыгарат экенсиң да, Тынчтык, а? Ооба, ака. Кандай ат? Биздин көрүүчүлөргө бир толук маалымат бербейсиңби? Ат, ака, жакшы, тектүү аттардын бири. Тектүү аттардын бири. Улагына, үйүрүнө, баарына гарантия берем, ака. Жүгүрүшүнө, кирип чыгышына, ортодо турушуна. Турушуна дагы экинчиге айдасам болот, баягы экинчи ат кылыпчы, жерден көтөрүп жүргөндө турушуна турганда хам жакшы. Убагына кайтып эме кылбайт. Баягы торпогго жеткенде торпокту жакшы тебелейби? Тебелеп эле турат экен, ака. Чыгыштары кандай? Чыгыштары жакшы, аягы хам жеңил. Азыр бир 40 күндөн бери, ака, минилбей туруп калды атчы. Азыр багууда. Эми мындан буягына кичине багып багып, суутуп чаба берет. Акыркы улактарда каерде чаптың деп атасың? Ака, буну Алайга алып барып чаап келдик. Баягы жайлоодо улактарга алып барып, ошол жерде бир текшерип көрдүк. Кандай болду? Эми барганда ошол жерде эле билинет экен, барып кириши, жүгүрүшү жакшы экен аттынчы. Баягы сайламай, жүрөгү ток боюнча. Жүрөгү токпу? Салгандай барат экен. Алдынан келеби, артынан келеби. Тоо жүрөк деген, а? Тоо жүрөк. Короче, баягы кайтып, баягы эме кылбайт да, ат. Аркага жол жок бул атка деген. Аркага жол жок, э. Баягы Бул ямаштап кетип, кайып кетчү пейли жок. Каяктын аты болгон өзү бул? Буну бир тааныш акалар менен атам алып келди эле. Каякта экенин сурап коюшум керек экен. Бирок тектүү жердин аты деген, а? Ооба. Өзү ошо улагы жакшы деле, өзүбүз хам жакшы эле пулга алганбыз, ака. Аттычы. Бул кара туяк торунун жашы канча болду? Жашы 3 асы болуптур, ака. 3 асы. Аттын бою канча чыгат? Аттын бою 1,60ка барат. Ал 1,60 деп берди, ошо бир 58-60ка эме да, ака. Быйыл ушундай татыратып чаба бергенге даяр эми, а? Даяр эми. Багып алып да, жемин берип, суутуп алса, азгырса хам берей болуп чыгып кетиптир. Эми ат 40 күндөн бери турат экен да азыр, а? Ооба, ака. Ден соолугуна жооппу? Ден соолугуна жооп, жеп ичишине, ака, жешине бир пресс бир салсаңыз хам жеп коет, бир жегендечи. Күчтүү жейт. Жеп ичиши өтө күчтүү аттын. Туяктары тазабы? Туяктары төрт казыгы таза, ака. Такага жоош, такаларын жаңы такалатканмын алганымда. Ошол турат. Эми күздө бир такалатып алат. Жооштугуна жооп бересиң, кыскасы. Жооштугуна жооп, ака. Жашпа Мына, караша достор. деле. Азыр бир мындай кагып, тарбиясын неме кылып көрсөк болобу? Болду. Секин секин басып. Нарактана бир неме кылдым экен? Баягындай. Кагып, ортосун, баягындай буроосун көрчү бир кандай экен. А. Бияка. Секин, секин. Бул жака азыр. Жылоолор жайында, ака. Жолдор жайында. Оңго солго бурчу. Ордунан. Азыр да кичине туруп калганга баягы болот окшойт, а так поворот савороттор жайында. Ама ат палбан экен, а? Ат палбан, ака. Палбан ат экен. Кайман аты барбы, жокпу? Кайман атын Арча тору деп окуп койдум, ака. Арча тору. Такага туруштары жок дедиң, а? Такага туруштары жок, ака. Өзүбүз эле көтөрө беребиз. Төрт казыгын тартып коерин. Азыктары бакубат экен да, а? Казыгы, короче, бир адамды кеңири ойнотот, ака. Тээп читебейби? Тээп читебейт. Мүнөзү жакшыбы? Мүнөзү жакшы. Караганга жакшы. Караганга жакшы. Өзүм үйдө аз аттардын жанында жөн эле турат го. Кичине бирок кыйкырып кыйкырып коет экен аттарга. Такилиги барбы, а? Үйдө жүргөн экен да башта. Үйүрү бар экен да. Үйүрүнө дагы жооп. Бунун баасы канча болот, Тынчтык? Баасын эми, ака. Эми улагына гарантияны берип атасың. Ооба, улагына гарантия, ака. Любой жерде чабап Жарабаса. көрүп алса болот деп атасың да, а? Жарабаса эми возвраты менен эле. Андай эме кылып. Айтчы. Баасын, ака, 350 000 деп койдум. 350. Соода болот дагы, а? Соода болот. Мына, туугандар, 350 000 сом экен. Аттын турушун сиздерге көрсөттүк. Үстүндө жоору жокпу? Жоор пору жок, таптаза, ака. Таптаза. Жара пара деген нерсе жок. Номериңди айтып койчу. 0556 менен 16 16 38. 16 16 38. Мына, туугандар, атты көрүңүздөр. Аттын турушу, туугандар, ушул болгонун болгондой кылып көрсөтүп койдук. Эгерде алам деп калсаңыздар, ат 30 адырда 350 000 сомго бааланып коюлду. Кызыккандар номерге чалыңыздар. Тынчтык, соодаңа береке болсун, укам. Болду, ака, рахмат. Бастырып кой, бир кагып кой дагы, а. Бастырып, катты кагып койгом. Өтө бир палбан керек экен да бул атка. Ооба, ака. Күчтүү минген, а? Как дагы. Болду.